Улан Бердибаевич, сұрауым сізге де, айтсаңыз, қырғыз елі қарап отырады. Ушыл жерде бір топ экс-премьер-министрлер отырады. Ушыл қайсыл премьер-министр түзден түз өз бұйрығыменен ушыл ТБА компаниясыменен переговор жүргізгілі. Ушыл ТБА компаниясыменен условиясын қарап шықылады. Жана ушында өле Инексин банкменен проект кредитна соглашениянын түзгілі деп қайсыл премьер-министр өз распоряжениемен бұйрық берділе. Урматтуу Марлен Абдрахманович, мен өзімдің сөзімді дағы, докладымда дағы айтқамын. Бұл жерде толығыменен ушул башынан Жантөрө Жолдошович катышкан. Рахмат, Улан Бердибаевич. Урматтуу прокуратура өкүлү, бизде ар дайым эле ушул жөнөкөй немелер башында тургандар эмес, жөнөкөйлөр жоопко тартылып кала берет да. Мунусуна да ошондой болуп калбасы, мына Мухамбетов, Байгончоков, Алмазга окшогон балдар азаматка окшогон балдар эмес, башында турган распоряжение менен түздөн түз буйрук берген кишилерди карап чыгыңыз. Могу жерде коллегабыз айтып кетти, Алтынбек Турдубаевич, геройлор депчи, супергерой турат могу жерде. Ошонун жоопкерчилигин карап чыгыңыз. Анан айткан сөзүн жебеген самсыга жооп беремин деп айтып койсо ишене отурбай, же болбосо мына кеч айтып атат, мен ашты демдеп койдук, ал өздөрү жеп алды деп. Ошол сөздөргө ишенбей, толугу менен карап чыгыңызды суранам.